Илгерки түшүнүктөр болгон грек философиясындачы. Сыйынган жерине барса, байлар кембагалдарга айтчу экен: «Э, сен келип кудайыңа сыйынбай эле кой», — депчи. Эмнеге десе, «Сени кудай укса, мынтип кембагал болуп жүрбөйт элең», — депчи. «Сен кой, жөн эле кой, ибадатканага кирбей эле кой», — дейчү экен да. Бүгүн дагы ошол түшүнүктүн бир бөлүгүн коомчулукка сиңип атканын байкап атабыз да. Материалдык жактан ийгилик жараткандарды Кудай Таала аны жакшы көрөт, Кудай Таала ага жакшылык кылып атат дегендей бир түшүнүккө кирип кетип атабыз. Бирок бул туура эмес. Туура эмес экени ушул жерде көрүнүп турат. Алла Тааланын бергени да сыноо, бербегени да сыноо. Мисалы, башкага берип сынап атса, мага бербей сынап атат. Сыноо көзү менен караганда, экөөбүздүн даражабыз бирдей, экөөбүз тең сыналып атабыз да.